Байбулгурлар ушундай болгон. Двухскат макси кузовдо экен, макси кузовдо двухскат, арткы рессорлору бакубат рессорлордо экен, поворот бар. Двухскат цельник, двухскат цельник. Кимге кызык боло турган болсо, маалымат кагаз боюнча Рекстерден бул унаа. Так, Mercedes Benz Sprinter 518 CD мотордо. Так, 2007 жылы чыккан экен, объем 3 дейт, коробка автомат. 3 объемдук моторлор кандай болот, туугандар, айта кеткиле билгендер болсо. Макси базада 21 500 доллар сурап аткан экен. 700 менен 00 92 27 номерлерине кабарлашасыңар. Бул жакта дагы ушундай эле бир цельник, двухскат тоже. Дөңгөлөктөрү өтө бодрый экен, карап коюңуздар, өтө бодрый экен. Так, бул унаага 22 800 доллар сурап аткан экен, 2008 жылкы, автомат, Рекстерден. Так, 705 менен 57 37 74кө чаласыңар, туугандар.